Келбеди көбү кайрылып, кан төгүлгөн ошол согушка жерине турду кайгырып. Кыйылып кырчын өмүрлөр өлүмдөр менен коштолду. Баласы кайтпай үйүнө, апалар канча боздоду. Көөдөңгө батпай кусалык, сагыныч күйүз кысталып, күттүргөн уулу дайынсыз, аталар канча сыздады. Согуштун ошол караны алыстап улам баратат, а бирок такыр өчпөстүр жүрөктө калган кара дак. Мекендин көк жаал уулдарын эскерип дайым турабыз. Өзүңөр кылган эрдикке баш ийип тазим кылабыз. Кыйсыпыр кылган дүйнөнү эч качан согуш болбосун, асаба көккө желбиреп, тынчтыктын туусу орносун. Жалпыңыздардын 9-май Жеңиш майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Кутман эл үчүн гүл коюп эскерип.